Assalamu алейкум, ардактуу замандаштар, кадырман мекендештер, жалпы Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, биздин сүйүктүү катталуучуларыбыз. Мен бүгүн Баткен шаарындамын. Сиздерге бул чыгарылышта бүгүнкү күнгө карата, бүгүн 12 октябрь күнгө чаршемби, 12 октябрга карата валюта курсуну бир аз көрсөтүп коюуну туура көрдүм. Албетте, акыркы 2 күндөн бери валюта курсунда бир аз өзгөрүүлөр болду. Буга чейин бир айдай ошо бир калпта 1.31 менен рубльдин курсу кармалып келген болсо, бүгүнкү күнгө карата кандай өзгөрүүлөр болуп жатат, биздин бул чыгарылышта акырына чейин көрүңүздөр. Азыр сиздерге биринчи ушул коммерциялык банктардагы валютаны көрсөтүүдөн баштайм. Мынакей сиздер көрүп турасыздар, Баткен шаарындагы Нургазиев көчөсүндө жайгашкан Оптима банкта. Так, Оптима банкта бүгүнкү күнгө карата мынакей доллардын курсун өзүңүздөр көрүп турасыздар. Доллардын курсунда бир аз сатуу 84, бирок сатып алуу 80 түшкөн. Бул жерде бир аз адашып жазып коюптур. Ал эми евронун курсу болсо 81 сом 50 тыйын, сатып алуу болсо 82 сом 50 тыйын сатуу. Көрүп турганыңыздардай, рубльдин курсу 1.28, 1.280, сатып алуу 1.340 бул сатуу. Казак теңгеси ошондой эле 1.115, 0.115тен бүгүнкү күнгө карата сатып алуу, сатуу жүрүүдө. Бул валюта курсуну көрсөтүүдөн максат бул албетте бизде алыстан көрүп жаткан мекендештер үчүн, деги эле жалпы Кыргызстандагы мекендештер үчүн албетте бул жакшы көрүнүш, жакшы жаңылык болот деп ойлойм. Ошондой эле мынакей банк компанияны турабыз. Компанияда сиздер көрүп тургандай, рубльдин курсу 1.28, ал эми доллар болсо 82 сом 80 тыйындан сатып алуу, 83 сомдон сатуу жүрүп жаткан. Дал ошондой бул жерде мынакей көрүп турасыздар, Доскелдо банк. Бул банктар Баткен шаарындагы Нургазиев көчөсүндө четинен жайгашкан. Доскелдо банкта да бүгүнкү күнгө карата мынакей 83 сом сатып алуу болсо, 84 сомдон сатуу доллардын курсу, ал эми 81 сом евро, 82 сом сатуу евронука. Көрүп турасыздар, долларга караганда евро бир аз арзандап кеттир. Албетте, бул валютада азыркы учурда олку-солку болуп жаткан мезгил. Ал эми рубльди көрүп турасыздар, 1.26 сатып алуу болсо, 1.33төн сатуу. Жана башында айтып кеткендей, буга чейин ошол бир айда бир калпта 1.31ден рубльдин курсу кармалып келди эле. Акыркы 2 күндөн бери, кечетен бери бир аз өзгөрүүлөр байкалды. Мен азыр сиздерге, урматтуу көрүүчүлөр, мамлекеттик банктардагы көрсөтүп коеюн. Албетте, бул бир аз бул көчөнүн өйдө арагында жайгашкан. Азыр мынакей көрүп турасыздар, Нургазиев көчөсүндө баратам. Баткен шаарындагы Нургазиев көчөсү бул эң башкы көчөлөрдүн бири. Көчөлөр бир аз тар, учурдан пайдаланып сиздерге айтып кетейин. Ушул көчөлөрдө бир аз кеңейтип, шаардын коозугу үчүн бир аз иштеп койсо болот. Албетте, могул сиздер көрүп турган партия нефть заправкасы дагы бул шаардын так ортосунда, дал ушундай базарга жакын жайгашканы бул дагы жакшы көрүнүш эмес. Муну албетте башка шаардын сыртына чыгарып койсо жакшы болот эле. Так, бензинди дагы айтып коеюнчу сиздерге. Мынакей 66 сом 90 тыйын 92 супер деген бензин. 65 сом 90 тыйын 92 маркасындагы бензиндин бүгүнкү күнгө карата партнер нефть заправкасындагы басы. Баткенде азыр партнер нефти жана ошондой эле Петролиум, РСКда бензиндер бир аз арзаныраак баада болуп турат. Башка аймактарга караганда баары бир Баткенде 2 сом 3 сомго айырма болуп жатат, кымбатчылыгы боюнча. Биздин Баткенге караганда лейлектер мындан дагы кымбат болсо керек. Бизде көрүп жаткан лейлектик мекендештер, лейлектик туугандар болсо дагы комментарийде пикир жазып кетсеңиздер болот. Мен кайра валюта курсуну көрсөтүүнү улантайын. Мынакей Финкага келдим туугандар. Финкада ушундай эле 83 сом долларды сатып алуу болсо, сатуу 84 сом, рубльдин курсу 1.28 сатып алуу, 1.34 сатуу.
Мен буга чейин интернетте соц тармактарда маалымат уккан элем. Валюта курсу ар бир жуманын баштапкы күндөрүндө дүйшөмбү күндөн чаршемби, бейшемби күнгө чейин бир аз төмөндөйт. Жуманын акырында, ошол аптанын акырында бир аз көтөрүлөт деген маалыматтарды буга чейин соц тармактардан окуган элем. Албетте бул мен окуган маалымат чындыкка дал келеби, келбейби, аны сиздер ой пикир кылып калтырып комментарийде жазып кетсеңиздер болот. Азыр мамлекеттик банк Айыл банкка келип калдым. Айыл банктагы бүгүнкү күнгө карата курсту дагы билебиз. Бул жерде Керемет банк, Айыл банк, булар дагы мамлекеттик банктар. Так, Керемет банкта дагы мынакей көрүп турасыздар, долларды сатып алуу 83 сом болсо, сатуу 84 сом, рубль 1.28ден сатып алуу 1.35 сатуу. Банкоматта эл көп, пенсия тийген убак болсо керек. Так, Айыл банкта жып турасызбы? Айыл банкта деле мынакей көрүп турасыздар, 83 сом доллар, 84 сатуу, сатып алуу 83, рубль 1.28ден сатып алуу болсо 1.35. Бүгүнкү күнгө карата сатуудагы валюта курсу. Бул мамлекеттик банктар, урматтуу көрүүчүлөр. Мына ушундай биздин канал менен ар дайым бирге болуңуздар. Туура бир аз видеолорду чыгаруу бизде басаңдап калды эле. Мындан ары Кудай буйрса силерге күн сайын жакшы жаңылыктар менен бөлүшүп турууга ишендирип кете алам. Күн сайын жакшы жаңылыктарды силерге көрсөтөбүз. Албетте Чабарман YouTube каналы бул белгилүү катталуучусу көп Тез кабар YouTube каналынын, Тез кабар медиа каналынын Баткен областындагы, Баткен аймагындагы жайгашкан филиалы каналы катары ачылган. Сіздерге ар дайым жакшылыктын жакшысын көрсөтүүнү мындан ары дагы улантабыз. Биз менен ар дайым бирге болуңуздар. Биздин каналды көрүп туруңуздар, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Биз сиздерден бир эле суранычыбыз лайк, комментарий. Биз ошого муктажбыз.